Номер канча? 12. 12 деген ошого силер птичка койсоңор, мага укук бербегенсиңер. Сиздердин өкүлүңүздөр болуп берейин деп атам. Кетменчинин үйүндө төрөлгөн баламын. Сиздердин уулуңуздар, өкүлүңүздөрмүн. Бир олигархтын баласы эмесмин. Жол салам десем, мэр болуп калам. Канализация курам, лифт оңдойм десем, аким Свердловский район болуп калам. Андай дебей, мен Кыргызстанды карызга, сырткы карызга батырган, 5 миллиардка жаткан карызга батыргандар менен күрөшкөнү кетип атам. Мыйзам жазам. Билим берүү министрлигинде кандай мектептер, бала бакчалар иштеш керек. Бүгүн 21-кылымда бир орунга үчтөн, төрттөн балдар окуган мектептер бар. Билим берүү менен саламаттыкты сактоо тармагын көтөрөбүз. Ушуларды жазганга, барып айтканга, өкмөт менен, президент менен деңгээлинде чечип, элге тартуулаганга мага укук бериңиздер деп алдыңыздарга келдим. Ошону колдоп берсең, колдойбуз, дагы колдойбуз. Бийликке тартип, шаарга тазалык. Шайлообек Атазов, номер 12.